коноктору зал аябай толуп, прям месталар жетпей турганы ушунчалык мени кубандырып турат. Бүгүн биринчи жолу компания Oriflame'дин бособосуна аттап келген коноктор болсо, просто колуңуздарды көтөрүп койсоңуздар, мен сиздерди көрүп алсам. Чоң рахмат, катуу коңчалар. Атыжаным Абдрахман Ошке, Абдрашидовна, Кара Суу районунан болом, Кара Суулук кызмын. Компания Oriflame менен шериктеш болуп иштеп келатканыма 2 жылдан ашты. Азыркы күндө званиям директор в открытой квалификации золотого директора. Команда моя огромная, командамда 4 директор бар. Кудайга шүгүр, азыркы күндө жаңы эле 15 күн мурун командабыз менен Турция мамлекетинен эс алуудан келдик. Бул менин компания менен 3-чү жолку саякатым болду 2 жылдын ичинде. Мен билип калдым, мен өзүм эмне үчүн мага ушул теманы сүйлөп бер деген себеби мен компания Oriflame'ге келип жазылганда колумдагы 2 айлык бала бар болчу. Мен кышында январь айында келип жазылгам. Ошон үчүн менде көчөгө чыгып алып сиздерге окшоп адамдар менен таанышканга же болбосо офиске ээрчитип келгенге менде мүмкүнчүлүк жок болгон да. Основ нашего бизнеса бул адамдарды чакыруу. Биз адамдарды чакырып команда топтогондо гана бул жерден бир ийгиликке жете алабыз. Өзүм Москва шаарында 15 жыл эмгектенген болсом, мен 12 жыл наемный жумушта иштегенмин. Oriflame тууралуу мага 12 жылда эч ким ушундай мүмкүнчүлүк бар. Келсең ушул жерден саякатка чыгасың, доллар премия аласың деп эч бир адам айткан эмес. Сиздер бүгүн өтө бактылуу инсандарсыздар, себеби сиздерди зордоп болсо дагы, алдап болсо дагы ушул жерге алып келип залга отургузуп койду. Сиздер вынужден азыр 3 саат биздин мүмкүнчүлүктү угуп атасыздар да. Кимдир бирөөңүздөр 1% түшүнүп кетесиздер, кимдир бирөөңүздөр 90, кимдир бирөөңүздөр 50% да. Мен биринчи жолу ушундай школага бир тууган эжем Абдрахман Аканекей чакырганда аябай нааразы болгонмун. Себеби мен ресторанда иштейт элем, официант болгонмун, повар болгонмун, администратор, управляющий болгонмун, гражданством бар, высшее образованием бар. То есть мен Oriflame'сиз эле жакшы жашайт элем да. Школага баш дегенде, ушу школасын жөн эле коюп атты да деп аябай нааразы болуп келгем. Бирок мен келип ушундай школадан өтүрүп, бүгүнкү Мимозажы айтып бергендей бонустарды укканда, Өмүркан айтып бергендегидей подаркаларды, тем более саякатты укканда менин башыма бир койгондой болгон да. Неужели мен өмүрүмдө ушундай саякат жөнүндө мечтать эткен эмесмин? Мен неужели жакшынакай таза кийинип алып, да, мурунку ишимде эле таза кийинип алып отурам, бирок мен бирөөнүн астына көз каранды наемный работник болчумун да. Отургандан кийин мага жаккан жери компаниянын. Мен бул жерге келип 8 саат же 12 саат иштешим керек эмес экен. Канча саат иштешти мен өзүм чечет экенмин. Кааласам мен үйдө интернет аркылуу дагы иштесем болот экен, кааласам мен көчөгө чыгып алып адамдар менен таанышып дагы иштесем болот экен да. Мен бүгүн мына сиздерге интернет аркылуу биздин компанияга кантип адамдарды чакырсак болот, ошолор жөнүндө кеңири айтып берем. Азыр давайте сурабайын. Кимде телефон жок? Вообще жок, телефон жок. Телефон вообще жок. Бар экен. Ким интернетке вообще кирбейт? Билбейт интернет эмне экенин. Баарыбызда бар, Күнүнө ким 1 саат интернетке коротпойт? Коротот экенбиз да, туурабы? Мен декретте турганда обычно эмне кылабыз? Бошсуң, баланы уктатып коесуң, сериал көрөсүң, туурабы? Знакомая тема? Или иштен келгенден кийин деле өлөйүн деп чарчап атсаң деле жок дегенде 1-2 саат чукулап, ким менен ким ажырашып атыптыр, кимге ким тийип атыптыр, да? Кайсыл жерде кандай болуп атыптыр, ошону биз окуп коюп, анан кийин бир сериалдын сериясын көрүп коюп жатабыз да, ансыз уйку келбейт. Мына ошол убакытты мен просто туура колдонгонмун. Мен ошол жаман өзүмдүн вредный привычкаларымды таштап туруп, ошол убакытты мен интернеттен командага, компанияга адам чакырууга иштеткеним үчүн, анан менде ушундай рост болду. Мен келип январь айында жазылган болсом, май айында 4 айдан кийин колумдагы балам уже 6 айлык болгондо директорский званияны ачкам да. Бунун үчүн катуу кол чапырсаңар болот. Андан эсе кеттик, биз компанияга кайсыл жолдор менен интернеттен адам чакырсак болот. Instagram, Одноклассник, WhatsApp, YouTube кимге тааныш эмес? Тааныш баарыбызга. Бардыгыбызда жок дегенде ушул социалдык сеттердин бирөөсү болсо дагы барбы? Instagramда барсыңарбы? Барсыңар. YouTube'да кирип кино көрөсүңөр,
YouTube канал жоқ болса дагы, бирок бардыгыңар да бар, бирок аны билбейсиңер да. Мен ошол азыр YouTube каналды кантип иштетсе болот, WhatsApp'тан эмен, Одноклассниктен, кантип Instagram'дан иштесе болот, ошол жөнүндө айтып берем. Мына ушул жөнөкөй биз күндө эле өзүбүз телефонубуздан кечке чукулап жүргөн социалдык сеттерди биз пайдалуу жактарга жумшай турган болсок, акча эркиндигине дагы чыгат экенбиз, саякатка дагы барат экенбиз да. Балдарыбыз менен, жолдошторубуз менен үйдө дагы мындай жылуу жумшак отурсак болот экен. Азыркы күндө менин жолдошум менен только биз компания Oriflame'де иштейбиз. Уже мына как 2 жыл болду. Индивидуальный предпринимательдербиз. Менин 2 уулум бар, 2 балам тең жанымда. То есть биз эч кайсыл жакта иштебейбиз, только компания Oriflame'де. Мен кааласам офиске келем, кааласам только үйдө отуруп алып ушул интернет аркылуу иштейм. Биринчилерден болуп, если сиздер интернеттен адам чакырам дей турган болсоңуздар, оюңуздарда болсо, желанияңыздар болгон болсо, мына ушул Одноклассниктеги, Инстаграмдагы, WhatsApp'тагы главный фонго аватарка деп коет, өзүңүздөрдүн сүрөтүңүздөрдү коюшуңуздар керек. Сөзсүз түрдө өзүңүздөрдүн аябай сонун, аккуратно кийинген, таза, жылмайып турган, а не так, чтобы капа болуп да жашооңорго нааразы болгон эмес. Сүйүнүп, жылмайып турган, жакшынакай, тыккан, таза кийинип турган, мындай деловой стилде, желательно сүрөтүңүздөрдү коюшуңуздар керек. И тем более сүрөтүңүздөр ушунчалык качественный болуш керек, көргөн адам вау дей турган болуш керек да. Себеби сиздер адамдарды чакырып атканда, сиздер акча эркиндигине чакырып атасыздар, сиздер саякатка чакырып атасыздар. Анан өзүңүздөр жүдөмүш сүрөттү коюп койсоңуздар, да? Или капа болуп турган сүрөттү коюп койсоңуздар, же бетиңиздерди азыр кыздар мындай алып чыгып коет го, жарымын көрсөтүп, жарымын көрсөтпөй, ошондой алып коюп койсоңуздар, ал адамдарга уже түшүнүксүз болуп калат. Эң самый главный, биз биринчи өзүбүздүн аватаркабызга аябай сонун, качественный сүрөткө түшүп коебуз. И сөзсүз түрдө өзүбүздүн аты, фамилиябызды жазабыз. А не так, чтобы папина дочка, мамина эркеша дегендер эмес. Сөзсүз өзүбүздүн атыбызды жазабыз. Байкап карасаңыздар, бул жерде мына көрүнүп турат да? Абдрахманова Чачкей и телефон номер бүт жерде менин мына жерде кайсыл жерде окуганым, кайсыл жерде жашаганым да өзүмүн данныйларым. Сиздер бар адам болушуңуздар керек. Сиздерге страничкаңызга адам киргенде, чын эле Чачкей Абдрахманова деген адам существует экен. Бул Кара Суунун Кычан Жакыпов гимназиясында окуган экен. Ош мамлекеттик государственный университетти бүтүргөн экен деген мен жөнүндө информация болуш керек. Сиздер жөнүндө да ошондой болуш керек. Обязательно. И реальный сүрөттөрдү, реальный видеолорду киргизебиз. Жанагындай акылдуу фразаларды жазып койгон, анан кийин жөн эле картинкаларды толтуруп жүктөп салабызго, ошондой кылсаңыздар адамдарды тажатып берет. Сөзсүз өзүңүздөрдүн жашооңуздагы реальный сүрөттөр болуш керек да. Мисалы, семьясы барлар да, балдарыңыздардын да аябай сонун ойнатып жүргөнүңүздөгү, мама в декрете, силерге өтө повезло, потому что сиздер балдарыңыздардын ар бир кадамдарын тартып киргизсеңиздер болот, кандай мындай сонун моменттер болот, ошолордун баарын тартып киргизсеңиздер болот. Адам киргенде сиздердин жашооңуздар кандай бирок мындай грустный нерселерди эмес. Потому что буну азыркы тил менен айтканда личный бренд деп коет. Личный бренд. Киргенде сиздин страничкаңызда сонун, сиздин путешествие кылып жүргөн, же болбосо сонун кафеде отуруп, сонун тамак жеп отурган, балдарыңыз менен айланып жүргөн сүрөттөрүңүздү көргөндө адамдар сиздин жашооңузга суктаныш керек. Азыр Москвада бизде адамдар неден тажаган? Неден тажады? Наемный иштен тажады, серый жашоодон тажады. Иш үй болуп жүргөндөн тажады, туурабы? Сенин страничкаңа кирди, сен путешествие кылып жүрөсүң, сен балдарың менен свободно жүрөсүң, сен сонун жерлерде тамак жеп атасың да, эс алуу парктарында жүрөсүң. Ол адам ойлонот да, ушул кыз качан карасаң эле ушинтип эле жүрө берет. Бул өзү каяктан акча табат экен, а? Для интереси жазып көрөйүнчү деген ой келет да. Мисалы, мен только өзүмүн балдарым жөнүндө, кайсыл жерде жүргөндөрүм жөнүндө да, өзүмүн командам жөнүндө, өзүм только мындай компания жөнүндө бизде көп эле Oriflame'де иштеш керек, интернет аркылуу десең, ачып туруп эле бүт каталогдун баардыгын жүктөп койдук. Анан каталогдун дагы мындай качественный сүрөт болсо да майлы, каталогдон телефонго тартып туруп жүктөп койдук. Туурабы? Барбы ошондойлор? Бейшик боюнча мындай, а? Көрүнбөгөн сүрөттөр боюнча. Вот это вот нельзя. Биздин каталар. Вот именно мына жерде эми карасаңыздар, биздин каталар эмне? Биз өзүбүздүн атыбыз менен ачпай, Oriflame деген сөздү дагы туура жазбай, Oriflame деп жазып, страничка ачып алганыбыз, да? Ушундайлар барбы? Көрүп турасыңарбы?
Oriflame эмес, вообще-то Oriflame. Если силер даже компаниянын атын туура эмес жазып аткан болсоңор, туура жаза албай аткан болсоңор да, мен мисалы как образованный человек, я это сразу буду замечать. Мен ойлойм, если мага Oriflame деген адам сунуш жазып атса, Чачке, саламатсызбы, мен сизди Oriflame компаниясына чакырайын дедим эле, келсеңиз сиз саякатка барып $100,000 премия аласыз десем, спасибо, дорогая дейм да мен. Сен өзүң Oriflame'де туура эмес жазып атасың, анан кийин каяктагы мага $100,000 алдырасың, туурабы? Мен мисалы мындай адамга жизнь внимание дагы обращать этмек эмесмин. Ошондуктан сөзсүз түрдө сиздерден сураныч, өзүңүздөрдүн страничкаларыңызга кирип ушул нерселерди оңдоңуздар, мондой каталарды кетирбеңиздер, анан мындай гүлдүн сүрөттөрү, мышыктын сүрөттөрү, күчүктүн сүрөттөрү болбош керек. Сөзсүз өзүңүздөрдүн сүрөттөрүңүздөр да. Потому что биз өзүбүз адамбыз, жакшынакай келбетибиз бар, туурабы? Сонан түшкөн сүрөтүңүздү койсоңуз, киргенден кийин, ушул адам чын эле бар экен, чын эле мени чакырып атат экен деген бул адамга ишенич тартуулашыбыз керек. Анан эми мындай жерде бизде да көп андай мамина доча, папина бирбана дегендейчи, анан непонятный буквалар менен жазып койгондор. Мен билбейм. Мен мисалы мынау адамдын страничкасынан кирсем, вот как обращаться к ним? Кантип мындай кылышым керек да? Мамина дочка салам дей албайм да мен, туурабы? Если аты жөнү жазылып турса, мен атынан обращение кылам да. Ошондуктан сиздер дагы жакшынакай Айгүл, Нургүл деген, Жипара деген аттарыңыздар бар, өзүңүздөрдүн аттарыңыздарды жазыңыздар. Хотя менин атым Чачкей болсо деле жазам. Тили келбейт көпчүлүгүнүн да. Чакчекей дегендер бар, Чачкей дегендер бар, ар түрдүү дегендер бар. Но мен өзүмдүн атым менен кирем. Кийин биз сунуш, если интернетте иштейм деген адамдар болгон болсо, бул аябай көп эмгекти талап кылат, чындыгында. Бирок убакытты дагы талап кылат. Мен сиздерге сунушту айтып элем, возможность барында азыр мына жай убагында да балдарыңыздар жок, мына бойдок жөнөкөй жүргөн адамдар эң жакшы метод бул живая встреча. Мен күнүнө 50 адамга отуруп алып жазгандан көрө, мен бир адамга отуруп туруп жакшы жарым саат сүйлөгөн болсом, мен ал адамды сөзсүз жаздыра алам. А мен бирок интернеттен иштеш кимдер үчүн жакшы? Когда сиздер кечинде жатасыздар да үйгө барып, ошол моментте деле жазып койсоңуздар болот. Ишиңиздерде обедке чыкканда деле жазып койсоңуздар болот. Мамочки в декрете, которые үйүндө отургандар да, ошолор көчөгө чыга албагандар жазып койсоңуздар болот. Бирок өзүңүздөр системага салып алышыңыздар керек. Бир күн жазып, эртеси жазбай, бир күн жазып, бир аптадан кийин жаза турган болсоңуздар, сиздерде эч кандай результат болбойт. Сиз конкретно күнүнө 50 адамга сунуш жөнөтүшүңүз керек. Сунуш эмне деп жөнөтүш керек да? Мисалы, өтө умный сөздөрдүн жазыштын кереги жок. Обычный эле жөнөкөй жалпак тилде. Саламатсызбы, да? Мисалы мен кантип жазам? Бул жерден примерлерди карап көрсөк болот, мен мынтип эле жазам. Мисалы, Айдай, Гүлмира деген ат турса, Гүлмира кандайсың, иштериң жакшыбы дейм. Ал адам тааныбайм да. Просто Гүлмира кандайсың, иштериң жакшыбы дейм. Уже ол адам айтат, мен таанышымбы, мүмкүн бир жерде иштегенминби деп да. Жакшы, рахмат, эже, мен тааныбай атам сизди деп жазып. Ооба, сен мени тааныбайсың, мына жерде тексттер бүт бар. Сен мени тааныбайсың, мен компания Oriflame'дин партнерумун, мен өзүмдүн командама сага окшогон активный адамдарды издеп жүрөм. Эгерде сен менин командама кошула турган болсоң, мен сага кантип үйдөн отуруп акча табышты и бекер саякатка барышты үйрөтө алам. Кызык болсо WhatsApp номериңди калтыр, мен байланышам. Жөнөкөй эле сөздөр. Бирок бардык эле ооба деп моментте эки колун көтөрүп номерин таштабайт, сразу айтам да. 50 адамга примерно жаза турган болсоңуздар, жок дегенде 5 адам номер таштайт. 5 адам менен байланышып сүйлөшө турган болсоңуздар, 4 отказ бере турган болсо дагы 1 адам жазылат. Значит, сиздер күнүнө 1 адамдан жаза турган болсоңуздар, 21 күндө 21 адам жазат экенсиздер. 21 адамдарыңыздын оны 50% заказ бербесин, зато 10 адам сиздерге заказ берет экен. Кандай бул, жакшыбы? Жакшы. Эгерде сиздер личный брендти, страничкаңызды четкий кылып туруп, конкретно раскручивать этип, раскручивать деген бул өстүрүш керек. Сиздер сонун информацияларды киргизип, сиз интересный личность болушуңуз керек. Сиздин страничкаңызда адамдар Чачкей дагы бүгүн эмне киргизди экен, кандай болуп атат экен деп сиздерге кызыгып кирип карай турган болсо, уже адамдар сиздерге өздөрү жаза баштайт. Мага азыркы күндө аябай көп өздөрү жазышат. Чачкейже, кандайсыз? Мен иш боюнча сурайын дедим эле, кайсыл шаардасыз, командаңызга кантип кошулсам болот деп мага Одноклассниктен, Инстаграмдан өздөрү жазышат. И мен бош отурганда албетте мен өзүм дагы жазам да. Бирок мен чтобы өзүмдүн страничкамды порядокко келтириш үчүн 1 жылдай убакыт кетти. Менде
113 друзья болчу мен Oriflame компаниясына регистрация болгондо. Азыркы күндө мен бир эле страничка менен иштебейм. Эгерде сиздер онлайн иштейм деп турган болсоңуздар, анда сиздер бир нече баракча ачышыңыздар керек. Себеби Одноклассниктен күнүнө 50 сообщенияны бир страничкадан кетире албайсыздар. Сиздерди блокировать этип коет компаниянын, то есть Одноклассниктин администраторлары. Ошондуктан несколько баракча ачыңыздар. Бирок байкап карасаңыздар, менин Одноклассниктеги 3 эле страничкамда 3-өндө тең Чачкей Абдрахманова, Чачкей Абдрашидовна, бардыгында өзүмдүн аты жөнүм менен, өзүмдүн сүрөттөрүм менен. Адамдар кызыга турган сүрөттөр менен болгондо дагы да. Ар бирине мен жок дегенде күндө бирден сүрөттөрдү киргизип турам, ар түрдүү видеолорду киргизип турам. Ошол адамдар мага өздөрү жазышат, мен бошогондо өзүм дагы сунуш жаза баштайм. И ошондой эле Инстаграм, азыр аябай прям раскрутка болуп аткан. Инстаграмдын эмеси жакшы. Одноклассникте 5,5 миң, 6 миңден кийин уже болду. Сиздер друзья кошо албай каласыздар. А Инстаграмда хоть канча миллион болсо да кошо бересиздер да. Ошондуктан азыр эң популярный сет бул Инстаграм болуп атат. Бүт жылдыздар да, бүт блогерлер бардыгы азыр Инстаграмдан иштешет. Бирок мен Инстаграмдан чын айтсам, кайсыл жерден личный сообщение жазса болот экен да билген адам эмес элем. Себеби мен интернетке мындай өтө эле мындай чукулабайт элем да. Ютубту билет элем, сериал көргөнгө. А так билбейт болчум. Именно мен онлайнды кантип туура иштеш керек, буну мен азыр айта берсем, бул өтө чоң тема. Инстаграм боюнча биз атайын платный сабак алганбыз, кантип туура иштеш керек да. Эгерде кимге кызык болгон болсо, любой спонсоруңуздар билет, келип сурасаңыздар, биз ар бириңиздерге страничканы кантип туура оформлять этиш керек, кандай кылып сунуш жазыш керек, кандай видеолорду жүктөш керек, күнүнө канча жолу кирип туруш керек, ошонун баарын өтүдө үйрөтө алабыз. Андан кийинкиси вебинар жана видеолор. Вебинар дегенди ким билет? Ким кирип жүрөт? Билбегендер да бар экен, Бул вебинар деген мондой онлайн сабак болот, мондой экрандан көрүнүп алып спикер сүйлөйт да. Сиздерге группаңыздарга ссылкаларды жөнөтөбүз, биз кирип алып туруп онлайн аркылуу сабак өтөбүз. Бунун эмеси жакшы?